Эң бир эл ортосунда азыр актуалдуу болуп аткан ислам принцип каржылоолору, анын ичиндеги мына такафул, исламдагы ушул камсыздандыруу боюнча айта турган болсок, бул кызыкканыбыз 2006-жылы Кыргызстанга ошол атайы ошол ислам принцип каржылоолору кантип өнүктүрсөк болот, элибиз ушунун талабы бар экен, бүткүл дүйнөдө бар экен. Бул Саудияда, андан кийин Турция, Пакистан, Малайзия, кыскасы айтканда, Судан, көп жерде бар экен деп, анан кеңешип, ошондо бизде Кыргызстанда бир пилотный проект катары 2008-жылы ишке ашып баштаган да. Ислам принцип каржылоолору деген ага чейин бизде түшүнүк жок эле. Мамлекеттин колдоосу менен, жардам берүүсү менен үч тараптуу келишим түзүлгөн. Вот ошол келишимде ичинде бир топ мына азыр продукт деп мындай иш чаралар бар эле да. Алардын бири, мисалы, азыр мынакей баарына эле белгилүү болуп калды, мурабаха деген түшүнүп калды. Ошон үчүн кыямат күнгө чейин кандай гана соода тармагында болбосун, башка тармагында болбосун, Куран жооп берип келген да. Ошол 2009-жылы бизде ошо мыйзам кабыл алынганда эле, ошондо азыркы пункттардын арасында такафул деле бар эле. Биз ошондо эле, мисалы, укчу элек, билчү элек, бирок бизде ошондой бир жандандырып, бир талап пайда болгон жок эле да. А так муну, мисалы, Саудияда 79-жылы эле, мына жакында Малайзияга барып келдик, 84-жылы эле. Биз мындайча айтканда, 30-40 жыл аркадабыз. Ал менмин деген аалымдар муну уже давно чечип койгон, баардыгын чечимдеп койгон. Ошодон бери ушу, кудайга шүгүр, эсибизде бар эле. Бирок мынакей өзүнүн учуру бар экен, өздөрүнүн учуру бар экен. Кудайга шүгүр, Кыргызстанда жаман иш болгон жок. Кыргызстан ушул боюнча сыймыктанса болот. СНГ боюнча биз эң алгачкы, биринчи деп, ушу ислам принцип каржылоолорун жүргүзүүдө биз биринчи болуп эсептелебиз. Бул андай эмес. Ал кийин анан бул жерде эми мындай да: сукук дегени бар, баалуу кагаздар боюнча халал стандартизация деген бар. Мынакей адал, алкым адал болсун деп баардыгын. Ошонун бирөөсү мынакей өң бир маани такафул. Бул исламдык ошо камсыздандыруу, традиционный такафул эме страхованияга ушундай күчөйгөндөн токтоп тур, альтернативин сунуштайлы. Мына мусулмандар да дүйнөдө жашашат, и биздин динибиз адилеттүүлүктүн үстүндө курулган. Ошентип, анан кийин, алхамдулилля, мына такафулга кызыгуу эмес, бул биздин мойнубузда жоопкерчилик да болчу, аалымдардын мойнундагы ушул бир жоопкерчилик, элибизге туура багытты көрсөтүү.